Буга чейин бейтапканага катталуу үчүн 3 документ керек болгон. Ал персоналдык маалыматты иштетүү боюнча макулдук, бейтап ортосундагы келишим жана катталуу тууралуу күбөлүк. Жарандар бул документтерди түзүү үчүн убактысы кетип убара болчу. Бул көрүнүштү жеңилдетүү максатында Саламаттык сактоо министрлиги жаңы жобо кабыл алган. Эми жарандар каалаган бейтапканага барып катталса болот. Саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен жаңы жол жобо кабыл алынган. Бул жол жобонун негизинде пациент 3 айдын ичинде каалаган убакта мындай онлайн түрүндө катталса болот бейтапканага, же эгерде жашаган жерин өзгөртсө ошол каалаган убакта бейтапкананы алмаштырууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн болчу. Бул жол жобо кабыл алынган болчу жарым ай мурун. Бул өзгөртүүлөр калкты саламаттыкты сактоо уюмдарына каттоо жол жобосун жөнөкөйлөтөт. Аны менен катар жарандар үчүн жеткиликтүү жана ыңгайлуу кылууга шарт түзөт. Кроме того, планируется сейчас Түндүк мамлекеттик ишканасы менен биргеликте жаңы сервис түзүлүп жатат. Эгерде бейтаптын электрондук кол тамгасы бар болсо, мамлекеттик электрондук тейлөө кызматына кирип, идентификациядан өтүп, билдирүүнү берип койсо болот. Аталган 3 документке электрондук түрдө кол тамгасы менен кол койсо, автоматтуу түрдө коюлат. Ал эми электрондук кол тамга алуу үчүн калкты тейлөө борборлоруна баруу кажет. Бул жаңы сервис май айында ишке кирет. Ал саламаттык сактоо уюмдарынын ортосунда маалымат алмашуунун сапатын жакшыртат. Өз убагында медициналык жардам алууга мүмкүндүк берет. Тагыраак айтканда натыйжалуулугун жогорулатат. Айчолпон Мукашева, Нурдан Карпекулу, 7-канал.